чемпион болгондо алган бурлар олимпиадан медалы бирок эң ийкиси менин аябаган белгиле сыймыктанган медалим бул коло медаль. Азия кадеттер жаштар арасында чет өлкө чыгып Кыргызстандын атына биринчи жолу жеткен медалим ушул. Ушул медалдын аркасы менен бүгүнкү күндө калган медалдарды эрişip келдим. Эрişip келдим десем болот, аябагандай ургаачы медаль болду десем болот. Бул жакта дүйнө биринчилигинде алган поясым, анан эң маанилүүсү олимпиада оюндарында алган коло медалы. Алган бери Азия биринчилигинде алтын жана күмүш медалдарды алган. Курум дүйнө биринчилигинде алган үчүнчү медалим бул ошо ислам оюндарында. Булар дагы Азия, ЭБК, Азия оюндары медалдары. Айтып бериңи. Поясы десек болот, бул биз үчүн Кыргызстанда аялдар күрөшүнүн эң биринчи поясы десек болот. Ушу Айперин поясы алгандан кийин мен жана Айпер мээрим экөөбүз поясга жеттик десек болот. Бул тарыхта биринчи жолу жаштар арасында дүйнө чемпиону. Бизде биз Бозорастын поясы бар. Медальдардан башыңар адашып калбайбы? Кайсы бири? Жок, жок, бардыгын билесиз. Жаттап билесиңер. Оо, жаттап билесиз, адашып калбайбы, бардыгын кут болсун, ийгиликтер болсун. Эми олимпиадага барып медаль, алтын медаль алып келдиңби? Оо, эми ушул жакка алтын медальды жетишпеди десек болот, калган бардыгын алыптырбыз. Ийгиликтер. Артыңардан эми сиңдилериңер да эрişip жүргүлө. Буйрусун. Ийгилик. Жылдардан бери биздин кыз келиндерибиз ошо күрөш менен активдүү машыгып келишет. Бирок бир дагы баягы өзлөрүнүн спорт залы жок, жалаң эркектер менен машыгып келчү. Муну мен илгертен билет элем. Анан быйыл ушул залды салып берип, атайын ушу кыз келиндер үчүн деп күрөш залын салып, капсула салдым эле. 29 апрелде болсо керек, эгер мен жаңылышпасам. Мына 5 айдын ичинде ушул спорт залды бүтүрүп бердик. Бизде мына тарыхты алып карап көрсөк, Кыз Сайкал, Жаңыл Мырза деген баатыр эжелерибиз болгон. Мына аты өмүр бою түбөлүк кыргыз элинде сакталып калган. Алар илгерки замандарда ат үстүндө найза ойнотуп кылыч чапкан болсо, бүгүнкү Жаңыл Мырза, бүгүнкү Сайкал эжелерибиздей кыздарыбыз, кыз келиндерибиз дүйнөнү дүңгүрөтүп Кыргызстандын желегин көтөрүп атат мына күрөш менен. Ошондуктан Кыргызстанды дүйнөгө дүңгүрөтүп таанытып атса, анан кийин залы жок жүрсө буларды деп туруп, анан мына ушул залды жеке өзүм көзөмөлүм алып, өзүм инициативам менен ушуну салып, мына бүгүн бүтүп отурат ачылышында. Мен ойлойм, мына ушул жерде жаш кыздар турат. Сиздер мына 3 кызыбыз, ушуларга үлгү болуп, ушуларды кызыктырып, ушул эжелерибиздей өссөк экен деп, булар дагы ошо залдан чыкпай жүргөн кыздар экени көрүнүп турат мынакей. Спортсмен кыздар экенибизди. Мен муну менен эмнени айткым келет? Силер улам алдыңкы үлгү боло турган адамдарды көрүп, кийинки муун өсөт. Алдыңкы муун дайыма арткы муунга, келе жаткан муунга үлгү болуш керек. Мына сиздер, мына 3 кызыбыз, Айсулуу, Айпери, Мээрим үчөө. Мына ушул кыздарга үлгү болуп отурасыздар. Кийин сиздердин артыңыздардан ушундай спортсмендер чыксын. Анан мен ушу былтыр капсула салып атканда сиздерден суранып кеттим элем. Эмки олимпиадада сөзсүз түрдө үчөөңөр тең алтын медальга жетишиңер керек деп. Бүгүн дагы суранып кетем, алдыда дагы канча убакыт бар. Кенен машыгып колдон келишинче кийинки олимпиадада үчөөңүздөр тең мен алтын медальга жетесиздер деп ишенем. Кут болсун дагы бир жолу, ден соолукта болуңуздар, спортту таштабаңыздар.